саламатсызбы ушул мүнөттөргө чогулган дүйнөлүк жана эл аралык жаңылыктардан айтып беребиз азаттыктын студиясында али токтокунов мындан ары акш орусия мамилесин жакшылап аныктап алыш үчүн абдан ачык жана чын ыкластан пикир алмашууну чыдамсыздык менен күтөм бул бүгүн москвада кесиптеши сергей лавров менен жолугар алдындагы акш мамлекеттик катчысы рекс стиллерсондун сөзү болду орусия акш ортосундагы курч пикир келіспестіктерді эске алуу менен кошмо штаттары жалпы кызыкчылыктарды анықтап келешектегі келіспестіктерді жоюуну қалайды бұл үшін барлық коммуникация жолдору деді деди тиллерсен акшнын мамлекеттик катчысы Орусияға ал алгачкы жолы келген тиллерсен кремльде сирия президенті башар асадды қолдаудан баш тарттыруға аракет кылары күтүлүүдө 4 апрелде Сирияның куралдуу оппозиция көзөмөлдөгөн хан шейхун шаарына химиялық деп мүнөздөлгөн чабуул жасалған андан 90 киши батыш дүйнө тыюу салған құралды колдонду деп асадты асадты колдойт деп орусияны айыптыған. Аға удаа акш асадтын аскер базасына ракеталар менен чабуул қойған. Бұға байланыштуу орусия Ақши мамилеси қайрадан чыңалды италияда чоғылған чоң жетіліктің тышкы иштер хан шейхун окуясы атайын иликтениши керек деген бүтүмгө келишти Орусиядағы дагы бул окуяны улуттар уюму деп сунуштоодо Ирандың мамлекеттік маалымат қаржаттары мұрдағы президент махмуд Ахмед Нежат алдыдағы президенттік шайлығы қатышу үшін талапкер болып қатталғанын кабарлашууда Ахмед Нежат өткен эле бір кездеги басары же вице президент хамид бакхай менен маалымат жыйын өткөргөн анда президенттік жарышка чыкпасын талапкерлігін талапкерлігін колдоорун айтқан эле бир жума мұрдағы ойынан эмнеге айынып кеткені азырынча белгісіз. консерватор саясатчы ахмеднежад эки миң он бештен эки миң он үчүнчү жылга чейин ирандын президенти болгон алдагы президенттик шайлоо он тогузунчу майга белгиленген чемпиондор лигасынын чейрек финалындагы германиялык борусия менен монаконын беттеши бүгүн кечинде өткөрүлөт он биринчи апрелде дортмунттук боруссиянын футболчулары мейманканадан чыгып стадионго баратканда команданын автобусунун жанында үч жардыруу болгон андан команданың қорғаушысы марк Бартраның қолысынып, сынып денесіне айнектин чачырандылары да кеткен азыр ал ауруханада полиция жарылмазаттар заттар автобустың қойылғанын қойылғанын мәлімдеді. жардыргыч кыйла олыпты өлшемде болған жана футбол командасын бутақ алған деп болжолдонууда чабуулдун мақсат азырынча белгісіз. Біз ар бір версияны карашыбыз керек ошон үшін өзгөчө қырдалдарға деп күштер күчтөрүбүздүн бұарын ішке салдық. ал үшіндай қырдал үчүн түзүлгөн план боюнча иштөөдөжарылуу болгон жерден бір қатта табылган расмийлер анын оқияға тиешесі бар жоғы иликтенип жатканын айтышып мазмунун жарыялашкан жоқ батыш балқандағы сербия мен македонияда нааразычылык акциялары дале уланууда шейшембиде дағы бир нече миң сербиялықтар баш қала Белградтың көшелеріне чыгышты алар 2 апрелде президенттікке сайланған александр вучичти шайло жиынтығын уурдап алды деп айыпташуда. нааразычылык акциялары ошол шайло жиынтығы жарияланғандан бері өтіп жатады. басымдуусун жаштар студенттер түзгөн демонстранттар қолдорна жумушчулар қол емес, силер абаны да менчиктеп алдыңар деген өңдүү жазууларды кармап алышкан Мұрдағы премьер министр Вуйчич 31 биринчи майда ант беріп президенттік ишине расми киришээри күтүлөт сербияда президенттің ыйгарым чектелі чектелүү болгону менен парламенттегі парламенттеги башкаруучу партиясы құлу иш жүзүндө бийлигин сақтап калары айтылууда ал Македонияның борбору Скопиядегі митингчілер бир аптадан бері албан тіліне расмий мақам берілішіне қаршы чыгышууда 11 апрелде аларга тракторчан фермерлер бульдозер айдаған жұмысшылар кошулду өлкөдө декабрда парламенттік шайлоо өткөн эле нааразычылык акциялары шайлоодо социал демократтар союзы менен этникалык албандар партиясы коалиция түзүүгө умтулганда тутанган Коалицияның планында албан тіліне екінші тіл қатары расмий мақам берудағы қамтылған камтылган эле македон президенті да бұл демилгеге каршы болып, коалицияны бекітуден баш Македонияның 2 миллиондон ашуын элинин 25 беш албандар түзөт деп эсептелген united Airlines авиакомпаниясынын учагынан полиция жүргүнчүнү сүйрөп чыгып кеткен видео дүйнөлүк коомчулукта кызуу талкуу сын пикирлерди жаратууда кытайлык сайттардын биринде эки күндүн ичинде эле ал видео тасма жүз отуз миллион жолу көрүлгөн окуя жекшембиде чикагодагы учактын бортунда болгон билетти ашыкча сатып ийген компания өкүлдөрү бир нече жүргүнчүгө өз ыктыяры менен түшүп калып эртеси учууну ал үчүн кенемте алууну сунуштаган бул акшда стандарттуу практика бирок ыктыярчылар чыкпаган соң кызматкерлер кокустан тандалган адамды түшүрүүнү чечишкен ал адам мындай чечимге көнбөгөндө полиция чакырылган алтымыш тогуз жаштагы жүргүнчү азия түспөлдүү болгонуна дагы көңүл бурулуп интернетте анын кебете кешпирине карап мамиле жасалган деп сындагандар да жок эмес көптөр мындай мамиле кылган авиакомпанияларга бойкот жарыялоого полиция кызматкерлерин жоопко тартууга чакырышууда шаршембиде компания жетекчиси жабыркаган жүргүнчүдөн кечирим сурап жагдайды териштирип баарын жай жайына коеру тууралуу маалымат таратылды ушул жана башка жаңылыктар азаттык чекит орг сайтында дагы бар ошол жактан кирип окуп угуп көрүп өзүңүздүн пикириңизди даг калтырсаңыз болот саламатта калыңыз